Key bir adamlar وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمْ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Çındığında biz cin jana insanlardan kebirlerin tozok için atayın dayardap koyamız. Tozokka dayardap koyamız. Kандай эле otun misal hazır kışkıga dayardap koyduk, kömürler başka nerseni. Oşondoy эле tozokko dep turup kebir adamlar dayardanlar. Alar sıfatı kanday? Alardın жүрөктөрү бар, бирок чындыкты түшүнбөйт. Көздөрү бар, акыйкатты көрбөйт. Кулактары бар, чындыкты угуп, кабыл кылып, ага ишенип, ынанып, амал кыла албайт. Ошондой адамдарды жаратып койгонбуз дейт. Кээ бир ушундай адамдар болот дейт. Мына ошолор кал ан'ам, булар жаныбарлар сыяктуу, айбандарлар сыяктуу дейт. Балхум адал, жо айбан дагы эмес. Балким айбандан дагы адашканыраак адамдар деп Куранда айткан да. Мен ошол айбандан дагы адашканыраак дегенди ошол жерден көрдүм. Карасам, адам баласы ушундай болуп калган, адамдын эмоциясы бар го, жылмаюу, сүйлөшүп олтуруу, көңүл ачуу деген бар го. Ушундай нерсе дагы жоголуп кеткен. Эмне үчүн? Себеби баягы азыр цивилизация деп атабыз, технология өтө өнүгүп кеткен. Ар бир адам ошол аркылуу болуп калган. Байланышса дагы мисалы интернет аркылуу бири-бири менен байланышып, сүйлөшсө дагы ошол, жумуш менен але компьютер ушундай нерселер болуп калып отуруп, адам деле ушу робот сыяктуу болуп калган дейт. Себеби мындай беттешип олтурган дагы бул чоң неамат экен да. Жөн чайлашып олтурган дагы бул чоң неамат экен. Бир араб устаз айткандай, силерде бир эле мал тамак бар экен дейт го. Эрте менен ачат экенсиңер, кечкөн дастурган жыйнайт экенсиңер депчи. Ошол сыяктуу бул дагы бир тарабынан алганда бир чоң бир жакшылык экен да. Адам көрсө бир гана аспап менен эле өзгөчө мо технология менен эле алектене берсе, адамдык сыпатты ачып кетет экен. Жаныбарда да болот экен да мындай. Чоңду урматтоо деген баягы ата энесине райым кылуу, баласына райым кылуу жаныбарда да болот экен да. Темир менен иштей бергенде адамда калбайт экен андай сыпат. Мен өз көзүм менен көрдүм дейт. Апасы тилемчилик кылып отурат. Баласы болсо ошол жерден костюм тишимди кийип алып, колуна папка кармаган, алдынан өтүп кеткенди өз көзүм менен көрдүм дейт. Кетип барса ошол жерде мессиялардан, жергиликтүүлөрдөн айтты дейт, бул бунун апасы болот депчи. Сен иштесең адам экенсиң, иштебесең адам эмес да кыскасы. 40 жыл аракет кылып, 30 жыл, 40 жыл кечирак үйлөнөт. Баардык аракет эмне үчүн? Үйлөнүш үчүн акча чогултат. Андан кийин өлгөндө дене мүчөсү сатылып, иштетилип кетпеш үчүн, чачылып кетпеш үчүн, балким жакшы бир морг катарыга салып, жакшылап күйгүзүп бериш үчүн 40 жаштан кийин уже бул жагы уже кабырына, өзүнүн кепинине акча чогулта баштайт экен. Ошондой жашоо тартип болуп калган.